Жалал Абад шаарында автоунаасынын терезелерин мыйзамсыз караңгылатып алгандарга рейд жүрүп жатат. Бүгүн, 3-апрелде, автоунаасынын терезелерин атайын мыйзамсыз күңгүрттөп, караңгылаткандар кармалды. Алгач эле Тойота үлгүсүндөгү автоунаасынын айдоочусу маңдайкы терезесин караңгылатканы үчүн токтотулуп, жеринде протокол түзүлүп, тонировкасы алып салынды. Спутник иш чарасынын Роза Азимова көчөсүндө Тойота үлгүсүндөгү автоунаа астыңкы каптал терезелерин мыйзамсыз караңгылатып алганы үчүн токтотуп, текшерген учурубузда бул мыйзамсыз караңгылатып алганы үчүн Кыргыз Республикасынын Укук бузуулар кодексинин 194-беренесинин үчүнчү бөлүгү боюнча 200 көрсөткүч эсептик айып пул салынды. Азыркы учурда айдоочу өзү сыйрыйм деген себептен азыр сыйрып, протоколун жазып кетиребиз автоунааны. Эгер сыйрбаганда, машинаны айып короого токтотуп турмакпыз, убактылуу айып короого. 700 кыймыл токтотолгон. Мыйзамсыз терезесин караңгылаткан айдоочуларга 20 000 сом айып салынат. Рейдтик иш чаранын жүрүшүндө БМВ үлгүсүндөгү автоунаа токтотулуп, терезесин мыйзамсыз караңгылатылганы үчүн айып салынды. Түмөнбай Байзаков проспектисинде БМВ үлгүсүндөгү автоунаасын токтотуп текшерген учурубузда эки капталкы терезелерин мыйзамсыз караңгылатылганына байланыштуу тиешелүү протоколдор түзүлдү. Укук бузуулар кодексинин 194-статьянын үчүнчү бөлүгүндө 200 эсептик көрсөткүч айып пул көргөзүлгөн. Тиешелүү протоколдор түзүлдү. Автоунаасын айдоочу ордунда мыйзамсыз тонировкаларын сыйрыганына байланыштуу айып короого алып барып койгон жокпуз. Ал эми бул Тойота үлгүсүндөгү автоунаадагы терезесин караңгылатылганы үчүн токтотулган. Айдоочу уруксат кагазын инспекторлорго көрсөткөн учурда мөөнөтү бүткөндүгүнө байланыштуу бул унаага дагы айып салынып, тонировкасы алып салынды. Түмөнбай Байзаков көчөсүндө Тойота Камри үлгүсүндөгү автоунааны токтотуп текшерген учурубузда эки капталдык терезесин мыйзамсыз караңгылатып алганы үчүн Укук бузуулар кодексинин 194-статьянын үчүнчү пунктуна таянып, 200 көрсөткүч айып пул салып бердик. Токтотулган жеринен сразу эки капталкы тонировкаларын сыйрыгандыгына байланыштуу айып короого коюлган жок. Тиешелүү протоколдор түзүлүп берип, айдоочу жолун улантты. Жалал Абад шаарында тонировка аталышындагы рейд 1-апрелде башталып, 6-апрелде жыйынтыкталат. Ушул күнгө чейин Жалал Абад шаарынын аймагында мыйзамсыз терезесин караңгылатылган 10 учур катталган. Аларга 200 эсептик айып салынган. Буга улай эле учурда калаада спирттик ичимдигин ичкен айдоочуларга да рейдтик иш чара жүргүзүлүп жаткандыгы кошумчаланды. 2025-жылдын 1-апрелинен 6-апрелге чейин атайын ишмерчем түзүлгөн. Автоунааларды мыйзамсыз караңгылатуу, алдыңкы каптал айнектерин, ошондой эле маңдайкы айнектерин караңгылатуу боюнча, алдыңкы каптал айнектерин мыйзамсыз караңгылатылган боюнча автоунаалар короого коюлуп, айып пулдар салынды. Так, 2025-жылдын 6-апрелине чейин эгер дагы эле эме болуп отурган болсо, дагы атайын ишмерчемдер түзүлүп, дагы уланат. Кошумча рейдтер болуп атат. Бакус атайын рейд иш чарасы жүрүп жатат азыркы учурда. Азыркы учурда ушу мына орозо чыккандан бери дагы бир аз автоунаа айдоочулары спирттик ичимдик ичкендер мына 2 күндөн бери байкалып атат да. Өткөн жылга салыштырмалуу Жалал Абадда унаа каттамдары өсүп, мас абалында унаа башкаргандардын арты үзүлбөй жатат. Жалал Абад шаарында 2-апрелден 3-апрелге караган түнү эле алты айдоочу мас абалында жол инспекторлоруна кармалып, айып короого киргизилген. Мындан улам бөөдө кырсыктарды алдын алуу үчүн тонировка, спирттик ичимдигин ичкен айдоочуларга рейдтер уланат. Айбек Исабеков, Шазат Эгембердиев, «Регион».